Украинадагы согушта каза болгон кыргызстандык маркумдун сөөгү туулуп өскөн айылында жерге берилди. Пара алып жаткан жеринен кармалган бажы кызматкерлери, шектүүлөрдүн бири УКМК тергөө камак жайына киргизилди. Этикага жатпаган жүрүм-турум, саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевке башкы прокуратура эскертүү берди. Коопсуздукту камсыздоо, өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана чек ара кызматына жаңы техникалар тапшырылды. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып, эфирде күн жүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы? Украинадагы согушта каза болгон теги кыргызстандык Эгенберди Дорбоевдин сөөгү бүгүн 25 мартта туулуп өскөн Ысык Көлдүн Караой айылында жерге берилди. Маркумдун сөөгү айылына 24 марттын кечинде жеткирилген. Орусиянын куралдуу күчтөрүндө келишимдик негизде кызмат өтүп жаткан катардагы жоокер орус жараны Дорбоев каза болгонун Орусиянын Кыргызстандагы элчилиги 22 мартта расмий ырастаган. Маркумдун жакындары анын курман болгонун 16 мартта укканын кабарлашкан. Орусиянын бир нече сайты ал 8 мартта каза болгонун жазышкан. Окко учкан жигит 19 жашта экени сөөгү кант авиабазасына жөнөтүлөрү маалым болгон. Манас эл аралык аэропортунун Оштогу филиалында иштеген бажы кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда аэропорттогу бажы кызматкерлер ЕЭПке кирбеген өлкөлөрдөн келген чет элдик жарандардан ар кандай шылтоо менен опуз алып акча алып турушкан. Алардын пара алуу ишин туруктуу жолго салып алганы аныкталды. УКМК бажы кызматкерлери белгисиз аялдан акча алып жаткан учурда кармаган. Ыкчам тергөө иштеринин натыйжасында шектүүлөрдүн бири кармалып, УКМК тергөө камак жайына киргизилди. Ал эми экинчиси үй камагына чыгарылды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Ош облусуна караштуу Карасуу районунун Төлөйкөн айыл аймагынын мурдагы башчысы кармалганын билдирди. Атайын кызматтын маалыматына караганда мурдагы айыл башчы жайыт жер тилкелерин трансформацияланбастан мыйзамсыз саткан деп шектелүүдө. Ал УКМКнын убактылуу тергөө абагына киргизилди. Азыркы учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында бул фактага тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат. Бишкекте дүкөндөрдүн биринен телефон, ноутбук уурдоого шектелип, 22 жаштагы жаран кармалды. Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын билдирүүсүнө ылайык, учурда шектүүнүн шериктерин аныктоо иштери улантылууда. Маалым болгондой, 22 февралда таңкы саат 4:30 чамасында техника саткан дүкөндөрдүн биринде уурулук фактысы катталган. Анда 14 даана iPhone, 8 даана Xiaomi Redmi, 3 даана Samsung телефондору жана Lenovo ноутбугу уурдалган. Кылмыштын кесепетинен дүкөндүн ээси 800 000 сомго жакын чыгымга учураганы аныкталган. Бул факты кылмыштардын бирдиктүү реестрине уурулук менен катталып, сотко чейинки тергөө иштери башталган. Издөө тергөө иштеринин алкагында 24 мартта кылмышка шектелип, 2000 жылы туулган жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Кылмыш иши козголгон ыкчам тергөө аракеттеринин негизинде кечээ күнү, башкача айтканда 24 март күнү ыкчам тергөө аракеттердин негизинен кылмышка шектүү катары 2000 жылы туулган жаран кармалган. Бул окуя боюнча азыркы учурда 4 дана уюлдук телефон далил зат катары табылып алынган. Азыркы учурда бул окуяга тиешеси бар дагы адамдарды издөө амалдары жана окуя болгон жерден уурдалган уюлдук телефондорду табуу иш аракеттери жүрүп жатат. Башкы прокуратура саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевке этикага жатпаган жүрүм-туруму боюнча эскертүү бергенин мекеменин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда башкы көзөмөл органга министрдин жүрүм-туруму боюнча кайрылуулар келип түшүп, анын негизинде текшерүү жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевке этикага жатпаган жүрүм-туруму боюнча эскертүү берди.
Президент Садыр Жапаров камакта жаткан Кыргызстандын мурдагы президенти Алмазбек Атамбаев жөнүндө пикирин Facebook'тагы баракчасына жазды. Ал Атамбаев тууралуу ызычууну бүгүн көргөнүн айтты. Бийлик буйрутма берип ушундай кылып өч алып жатат деген сөздөр болуптур. Мага кыянатчылык кылгандардын баарын кечиргем. Анын арасында Атамбаев да бар. Ал сөзүмдү жалпы эл алдында жарыялагам. Сөзүмдү кайра артка албайм. Өч алуу табиятыма дал келбейт. Айтайын дегеним башка. Мыйзам алдында баарыбыз бирдейбиз. Сот жоопкерчилигине тартылып жатасыңбы? Сотко бар. Ак экениңди далилде. Мен да камалгам, мен да сотко баргам. Эч качан каршылык көрсөтүп, соттон качкан эмесмин. Мыйзамга, тартипке баш ийгем. Баарыбыз мыйзамга баш ийели. Ошондо өлкөдө тартип болот, деди Жапаров. Ал Атамбаевдин ишин карап жаткан сот прокурорлорго буйрук бере албай турганына ишендирип, эгер мүмкүн болсо, сот процесстерин жабык эмес, ачык өткөрүүнү суранарын айтты. Президент Садыр Жапаров бүгүн 25 мартта өлкө боюнча башталган Кыргызстандын элин жана турак жай фондун каттоого катышты. Жапаров сурамжылоого жооп берип, мобилдик тиркеменин жардамы менен өзү жана үй бүлөсү тууралуу бардык маалыматтарды бергени кабарланды. Жапаров элди жана турак жай фондун каттоо өнөктүгү башталганына байланыштуу кайрылуу жасады. Президенттин айтымында элди жана турак жай фондун каттоонун экономикалык жана социалдык мааниси абдан жогору. Калктын демография абалы дайыма өзгөрүп турат. Ага акыркы 10-15 жыл аралыгындагы ички жана тышкы миграция агымы чоң таасир этүүдө. Өлкөдөгү калктын саны, аймактарда жайгашуусу, жынысы, жаш курагы, улуту, билим деңгээли жана жашоо шарты тууралуу чыныгы так маалыматтарды алуу каттоонун негизги милдети болуп саналат. Мен сиздерде Кыргызстанда ар бир адам маанилүү уранын алдында өтө турган элди жана турак жай фондун каттоо өнөктүгүнө жигердүү катышууга чакырам. Каттоонун натыйжасында алынган маалыматтардын негизинде өлкөнүн өнүгүү багыты, демек анын келечеги аныкталат. Каттоонун негизиндеги маалыматтар Кыргызстандын адам потенциалынын чыныгы көрүнүшүн алууга мүмкүнчүлүк берет. Каттоого терең түшүнүү, жоопкерчилик менен мамиле кылууңуздарды өтүнөм, деди президент. Бүгүн Бишкекте Улуттук Коопсуздук комитетинин чек ара кызматына жана өзгөчө кырдаалдар министрлигине жаңы сатылып алынган атайын автоунаалар тапшырылды. Иш-чарага мамлекет башчысы Садыр Жапаров катышып, мындай заманбап техникалардын алынышы менен мамлекеттин коопсуздугун коргоо, өзгөчө кырдаалдарга каршы күрөшүү потенциалы бир топ жогорулай турганын билдирди. Техникаларды тапшыруу салтанатына Каныкей Бозгонова катышып келди. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин чек ара кызматына келген бул аскердик техникалар жолдордо жана өтүгө татаал болгон жерлерде өздүк курамды, техника жана ар кандай жүктөрдү ташууга ылайыкталган. Автоунаага ок атуучу куралдардын ар кандай түрлөрүн орнотууга мүмкүнчүлүк бар. Ал эми автоунаа менен атайын даярдыктарды, күжүрмөн аракеттерди өткөрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Автоунаанын сыйымдуулугу айдоочу менен 9 кишиге ылайыкталган, ал эми кубаттуулугу 215 аттын күчүнө барабар. Чек ара кызматы үчүн сооттолгон ок өтпөс 55 тигр жана 50 КАМАЗ үлгүсүндөгү жаңы унаалар сатылып алынды. Буга мамлекеттик бюджеттен 2 миллиард сом каралган. Аскердик техникалар Орусияда чыккан. Бул унаалар эртеңден баштап чек арага чектеш аймактарга кызмат кылууга жөнөтүлмөкчү. Анын көбү Баткен облусуна жиберилет. Бул техникалардын көпчүлүгү Баткен жергесине жөнөтүлөт. Себеби дегенде өзүңүздөр жакшы билесиздер, Баткен тарапта биздин чек арабыз кооптуу болгондуктан мына былтыркы жылдан бери ошол президентибиздин түзөтүү көрсөтмөсү негизинде былтыр дагы 40 брондолгон машина сатып алганбыз. Араб эмираттарынан, Дубайдан сатып алып келгенбиз атайы даярдап. Быйыл болсо мына 55 алып Россиядан сатып алып келдик. Андан сырткары курал жарактарды, боеприпастарды дагы сатып алып атабыз. Аларды дагы даярдап ошол өзүбүздүн күч түзүмдөрүнүн даярдыктарын чыңоо боюнча чоң күч аракеттер жүргүзүп атабыз. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан ушул маселелердин баардыгы мамлекет тарабынан гана каржыланып атат. Эч кандай бирөөдөн жардам алган жокпуз, бирөөдөн жардам сураган жокпуз, бирөөдөн же грант алып мындай бир биздин мамлекетибизди коргоо бергиле деп бирөөдөн суранган жок.
Техникаларды тапшыруга катышкан президент Садыр Жапаров быйыл чегара коопсуздугун күчтөө үчүн азырынча бюджеттен 3 миллиард сомго жакын каражат бөлүнүп жатканы маалымдады. Ал эми өткөн жылы бул багытка бюджеттен 7,5 миллиард сом бөлүнгөн. Мындан сырткары аскер кызматкерлеринин жашоо турмушун жакшыртуу жаатындагы иштер уланып жатканын айтты. Мамлекеттин коргоонуу жөндөмдөлүгү аскердик саясаттан, куралдуу күчтөрдүн даярдыгынан, техникалык жактан камсыздалышынан жана экономиканын туруктуулугунан көз каранды деген мамлекет башчы эми мындан ары өлкө коопсуздугу үчүн заманбап жаңы техникалар өз акчабызга сатылып алынарын кошумчалады. Бүгүнкү замандын чакырыктары менен коркунучтарына тийиштүү жооп кайтарууга аймактагы тынчтыкты сактап, эл журтубуздун коопсуздугун камсыздоого заманбап техникалардын болушу дагы өтө маанилүү фактор болуп саналат. Мына ошондуктан чек арачыларыбызды заманбап техника жана жаңы технологиялар менен камсыз кылууну улантып жатабыз. Чегараны кайтарууда зарыл болгон жаңы чегара тозоттору, турак үйлөр, учкучсуз учуучу аппараттар, брондолгон техникалар, автоунаалар, алдыңарда тургандай тигр үлгүсүндөгү тоо таштардан, жолсуз жерлерден өтүү мүмкүнчүлүгү жогору болгон автоунаалар жана башка курал жарактар сатылып алынууда. Аскердик техникалардан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен демилгеси менен акыркы өлкөдөгү 58 мына ушундай өрт өчүрүүчү унаа алынып келинди. Ал дүйнөлүк банк тарабынан каржыланган. Унаалардын биринчи бөлүгү өткөн жылдын декабрь айында алынып келинген. Өлкөдө мындай өрт өчүрүүчү унааларды масштабтуу жаңылоо 2008 жылдан бери жүргүзүлгөн эмес. Бүгүнкү күндө унаалардын бардыгы алдын ала сыноолордон ийгиликтүү өтүп, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин карамагына өткөрүлүп берилди. Эми алар өлкөдөгү облустардагы өрткө каршы бөлүмдөрүнө кызмат өтөө үчүн жиберилмекчи. Бул 58 техниканын булагы дүйнөлүк банктын жардамы менен 50% грант, 50% 0,75 пайызы менен 25 жылга берилген акча. Бул 58 даананын өрт өчүрүүчү машинелерибиздин ээктелетип алып калганыбыздан баасы дагы төмөн болуп, биз ошо азыркы кымбатчылыкка илинбей эски баада алып калганыбыз биз бүгүнкү күндө аябай сүйүнүчтүү болуп атат. Жаңы өрт өчүрүүчү унаалар үн чалууларынын ар кандай түрлөрүн кыска тексттик билдирүүлөрдү кабыл алуучу, абалды билдирүүчү жана билдирмелерди жөнөтүү үчүн санариптик унаа радиосу менен жабдылган. Мындан сырткары машине зарыл болгон куткаруу иштерин жүргүзүүгө мүмкүндүк берген бардык куралдар менен жабдылган. Бул техника мурунку техникалардын өзгөчөлүгү, мурунку техникалар ЗИЛ болчу, ал бул КАМАЗ. Алар бензин менен жүрсө, булар дизель менен жүрөт. Мурунку техникабыз 4 тонна болчу суу. Бул техникага 6 тонна суу батат. Ошондой эле өрт чаймандары көбүрөөк болот буларда. Число мест одинаковый эле кетет, анан рукавтары да көбүрөөк болот, ПТУ көбүрөөк батат бага. Өлкө аймагында жылына 4000ден ашык өрт кырсыгы болуп, анын кесепетинен эл мамлекет 1 миллиард сомдун тегерегиндеги материалдык чыгымга учурап, канчалаган өмүрлөр кыйылат. Ошондуктан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалык потенциалын көтөрүүгө атайын өрт өчүрүүчү, авариялык абалдардан куткаруучу, инженердик техникалар менен камсыз кылуу мамлекеттик саясаттын артыкчылыктуу багыты катары караларын Жапаров билдирип, 2 миллион еврого тиг учак сатып алуу пландалып жатканын айтты. Белгилей кетсек, былтыр дагы бир өнөктөшүбүз Азия Өнүктүрүү банкы менен биргеликте инженердик 85 техника сатып алганбыз. Бүгүнкү күндө алар республиканын бардык аймактарында өзгөчө кырдаалдардын алдын алууга жана анын кесепеттерин жоюуга колдонулуп жатат. Мындан тышкары өзгөчө кырдаалдар министрлигине быйыл бюджеттен 300 миллион сомдон ашык акча каражатына элдин коопсуздугун камсыз кылууга багытталган техникаларды жана 2 миллиондон ашык еврого тиг учак алганы турабыз. Мындай заманбап техникалардын алынышы менен мамлекеттин өзгөчө кырдаалга каршы күрөшүү потенциалы бир топ жогорулай турганына ишенем. Жаңы үлгүдөгү өрт өчүрүүчү унаалар кырсыктардын тобокелдигине туруктуулукту жогорулатуу долбоорунун алкагында Орусиядан алынып келинген. Алардын ар биринин баасы 8 миллион рубльдин тегерегинде турат. Канкей Бозгонова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.
Агроөнөржай комплексин кредиттөө долбоору бекитилип, мамлекеттик банктарга агроөнөржай комплексин насыялоого 10 миллиард сом бөлүндү. Долбоорду ишке ашыруу үчүн финансы министрлигине Айыл банкка 5,5 миллиард сом жана РСК банкына 4,5 миллиард сом бөлүү тапшырылды. Насыянын өлчөмү жылына 6% түзүп, кайтаруу мөөнөтү 3 жыл деп белгиленди. Чечимге ылайык фермердик чарбаларга, жеке ишкерлерге жана жеке жактарга берилет. Ошол эле учурда жылдык кирешеси 1 миллион сомдон ашкан чарбаларга банктардын ички ченемдик укуктук актыларына ылайык жогорудагыдай эле шартта 5 миллион сомго чейин насыя берүү каралат. Булардан тышкары тамак аш, азык-түлүк чыгарган ишканалар, үрөнчүлүк жана асыл тукум мал чарбалары, көнөс кана ээлери 5 жылдык мөөнөт менен 150 миллион сомго чейин күрөө талап кылынган кредит ала алышат. Экинчи бөлүгү бул негизи фермерлердин жана ири чоң дыйкан чарбаларды колдоо боюнча 5 миллиард сом бөлүнөт. Ушул 10 миллиарддын ичинен ал болсо 300 миң сомго чейин, 500 миң сомго чейин күрөөсүз кредиттер берилет негизи 36%га чейин негизи 6% менен. Андан тышкары фермерлерге 1 миллиондон обороту көбүрөөк фермерлерге 5 миллион сомго чейин тоже кредит берилет. Ушундай эле 6 айга чейин 3 жылга чейин. И 4 миллиард сом болсо непосредственно уже кластерндык ыкмаларга, механизмдерге каржылоого жумшалат негизи. Өзүңөр билесиңер, биз уже өткөн жылдан баштап министрлик, айыл чарба министрлиги ушу кластердин механизмди өтүү боюнча сунуштап атабыз. Кыргызстанда кургак учукка кабылгандардын 3-төн 1 бөлүгү оорунун ачык формасын алып жүрчүлөр болуп эсептелет. Тилекке каршы бейтаптардын 75-80% эмгекке жарамдуу курактагы жарандар. Дарыгерлер оору күчөп өтүшүп баратканда кайрылгандар да көп болуп жаткандыктан аларды сакайтуу түйшүгү оор экендигин белгилешүүдө. Мындан сырткары жаш балдар арасында да кургак учук жугузгандар көбөйүп, медицина тармагы анын негизги себебин социалдык шарт миграцияга байланыштырууда. Кургак учукка каршы күрөшүүдөгү аракеттер тууралуу кезектеги материалда. Бишкек шаарынын тургуну көптөн бери катуу жөтөлүп, соңунда кан түкүрүп, абалы жакшы эмес боло баштаганда кургак учукка каршы күрөшүү ооруканасына кайрылууга аргас болгон. Тынымсыз күч менен жөтөлүп баштаганын байкаган бейтап ооруканага убагында келгендигин айтат. Себеби дарыгерлер дартты аныктаганда өпкөнүн тамырлары жарылып кеткендигин түшүндүргөн. Кайдыгер болуп койгондо кандай абалга кабылаарын өзү да элестете албайт. Жөтөл мурунда да эле бар болчу, бирдете бир жарым айдай жөтөлүп жүрдүм, анан эле бир күнү ошол түнчүн уктап атканда осумаган келди жөтөлгөндө. Бул жакта ошол өпкөнүн тамырларынан жарылып кетиптир ошо жөтөлдө. Жөтөлгөндө күч менен жөтөлчүмүн көпкө чейин. Убагында кайрылып калдым мен, убагында кайрылып жакшы болду. Дарыгерлер соңку учурларда жарандар оорусу өтүшүп кетип жатканда гана кайрылып атышкандыгы өкүнүчтүү дешет. Жөтөл башталып чарчоо алысыроо байкалганда эле кайрылышса алдын алууга болоорун түшүндүрөт. Дароо эле өз алдынча дарыланууга өтүп же кайдыгерликтен бейкапар жүрө берүүнүн такыр кажети жок. Мындайдын кесепетинен өпкөнүн көрүнүшү кандай абалга кептилерин рентген аркылуу чыгарылган жыйынтык сүрөттөн көрүүгө болот. Эки жеринде мына тешик турат, даже үч жери мындай тешилип калганда бул уже жарым жылдан бери ооруйт экен. Бул оорулуу анан кеч кайрылганда жакшы экен деп эле иштеп жүрө бериптир. Өзү таксовать этет экен да мындай. А мында болсо бул аял да көп убакыт жүрө берген, мында болсо өпкөсүнүн сыртындагы кабыкчага суу толуп кеткен да. Бул да жүрө берген, такыр болбой калгандачы. Бул болсо мунун күйөөсү ооруйт да, күйөөсү менен контакт. Ошону билип туруп эле жүрө берген. Өзү дагы ушинтип айтып берип атат да, мен ушу билбей калдым. Дары ичип атса жукпайт экен депчи. А күйөөсү открытый форма болуп 4 ай жаткан экен каралтадачы. Ошону билип туруп эле мына жугузуп алды өзүнөчү. Мунун өпкөсү таза дагы, тиги өпкөнүн чел кабыгына суу толуп атат да. Адистер кургак учуктун ачык формасындагылар бат жугарын жөтөлүп чүчкүрүп бир идиштен тамак ичишсе да бири бирине өтүшөрүн эскертет. Сактанууда сөзсүз бет кап тагып ар дайым курсак ток болушу зарыл. Коомдук унааларда жүргөндө да этият болуу керек. Чүчкүргөндө, жөтөлгөндө анан колдордон деле жугат. Мисалы үчүн биз маршруттарга түшкөндө сөзсүз жанагы кармабышты кармайбыз го. А биз билбей калабыз да чүчкүргөндө мынтип атпайбызбы кайрачы. Ошондо деле болбойт. Колду жакшылап жууш керек. Колду жуунун эрежелери бар, ошолорду сакташ керек. Ошо чүчкүргөндө ошо абайлаш керек да, маска тагыныш керек.
Статистика таянса өткөн жылы 3800'ден ашык киши кургак учук илдетин жуктуруп алган болсо, бул көрсөткүч мурунку жылдарга салыштырмалуу бир аз басаңдат деген түшүндүрөт. Муну дарыгерлер COVID илдетинен улам өпкөсүн текшеткен жарандар саламаттыгына карап аз болсо убагында дарыланып жатышты дешет. Өлкөдө өзгөчө кургак учукка чылым тарткан алкоголдук ичимдиктерге берилген наркотикалык заттарды колдонгондор көп чалдыгышат. Өкүнүчтүүсү жалпы катталгандардын 75-80% эмгекке жарамдуу курактагылар болсо, соңку жылдары жаш балдар арасында да илдетти жуктуруп алгандар көбөйүп жатыптыр. Негизги себеби катары миграция, социалдык, экономикалык шарт жагдайды эсептешет. Балдар айрыкча азыр иммунитет ылды, анемия менен страдайт эткен кичинекей балдар, ошондуктан аларга бат жугушу мүмкүн да. Анан ошол себептен да көбүнчө чоң кишилерден жугат балдарга. Ошол себептен көбөйүп атабы деп ойлойм да. Экономический кризис тоже. Анан экинчиден миграция дагы абдан көп болуп атат биздин өлкөдө. Ар бир миграция ошого байланыштуу дагы балдар дагы көп каралбай калат. Адистердин айтымында кургак учуктун ачык формасын алып жүргөн бир бейтаптан 20 кишиге оору жугушу мүмкүн. Ал эми кургак учуктун таякчалары чыдамкай болгондуктан толук дарылануудан өткөн соң калган калдыктары да адамдын иммунитети төмөндөп кеткен учурда кайра жанданып тырмак менен чачтан башка органдарды талкалоого жөндөмдүү. Мындан улам оорудан сакайгандан кийин да маал менен тиешелүү текшерүүлөрдөн өтүп туруу зарыл. Жаш балдар арасындагы ооруга токтолгон ак халатчандар көбүн эсе толук кандуу каралбай, убагында тамактанбайт. Тамактанса да витаминдүү азыктарды аз колдонгондуктан 175 бала кургак учукка кабылган дешет. Алардын баары тең өзүн участковый фтизиопедиатр деп коет, детский ушу кургак учук боюнча врачтар бар. Ошол жактарга барып дарыланышат. Андан сырткарыдагы азыркы учурда улуттук борбор национальный центр фтизиатрияда отделение бар. Оорураак абалдагылар ошол жактан барып дарыланып атышат азыркы учурда. 24 март бүткүл дүйнөлүк кургак учукка каршы күрөшү күнү өлкөдө бул тармакта түзүлгөн шарттар бейтаптарды дарылоодогу ыкмалар, медициналык жабдуулардын абалы боюнча дарыгерлер эл аралык талапка жооп берген 128 орундуу ооруна курулгандыгын билдиришти. Заманбап жабдууларды жайгаштыруу, эң зарыл деген техникаларды алуу пландалып жатыптыр. Шекер Сатыбалдыев, Мээримбек Жусупбек уулу, New TV. Кумтөрдө генди жер астынан казып алуу иштерине даярдыктар кызуу жүрүүдө. Тоген өндүрүшү боюнча дүйнөдөгү алдыңкы деп саналган германиялык компаниянын өкүлдөрү генге барып келишти. Алар кумтөрдө жер астынан ген казууну кайрадан калыбына келтирүү иши менен алек болушат. Эске сала кетсек, 2008 жылы канадалык Центера компаниясы келишимде каралган жер астынан ген казууну баштап, бирок көп өтпөй максатка ылайыксыз, рентабелдүү эмес деген шылтоо менен бул ишти токтотуп салышкан. Мөңгүлөрү үстү садага чапкан, кенди жер астынан казып алууну токтоткон чечимин Центера компаниясы 2012 жылы 10 августта кабыл алган. Себеби кенди ачык, карьердик жол менен казып алуу арзан жана ыңгайлуу эле. Бирок жаратылышыбыз катуу жабыркап, Центеранын экологиябызга жасаган мындай жырткычтык мамилесинен 2 ири мөңгүбүз жок болду. Кумтөргө тышкы башкаруунун киргизилишинин дагы башкы себеби ушул болгон. Ал жерде алтын эмес, алмаз болсо дагы планетадагы эң баалуу ресурс болгон мөңгүлөрүбүздү талкалабашыбыз керек. Мөңгүлөр таза суунун эң башкы булагы болуп эсептелет. Ошондуктан биздин алдыдагы стратегиябыз бул, жакынкы келечекте алтын кенин жер астынан казып алууга өтөбүз. Анын үстүнө жер астынан казылган кендеги алтындын курамы азыркыга караганда алда канча байыраак болот. Жер астынан кен казууга өтүү оңой алтын иш эмес. Коопсуздук маселеси башка орунда болуп, кылдат даярдык көрүү керек. Эң башкысы бул адамдардын коопсуздугу. Жер астынан кен казуу ишин толук коопсуз жүргүзүү үчүн ар кандай тобокелчиликтерди эске алып, бардык өйдөлдү жагдайларды эсептөө керек. Бул үчүн биз атайын көз карандысыз инжинирингдик компанияларга кайрылып жатабыз. Учурда компанияда жер астынан кен казууга байланыштуу даярдык иштери өз ыргагы менен жүрүүдө. Керектүү шаймандар, тетиктер алынып, эскилери кайрадан оңдоп түзөөдөн өткөрүлүүдө. Өз ишин мыкты билген адистер чогулуп, алардын ишин жер астынан кен казуу боюнча дүйнөдөгү алдыңкы адистердин бири Игорь Конишев көзөмөлдөп башкарып жатат. Ал дүйнө жүзү боюнча мындай долбоорлордун бир тобун ийгиликтүү ишке ашырган. Биз азыр жер астынан кен казуу жайына кирүүчү жерде турабыз. Бул башкы эшиктин алдын кайра калууна келтирүү керек. Албетте, жер астынан кен казып алуу ишин баштоо үчүн бул жакта бир топ калууна келтирүү жумуштары бар. Игорь Конишев жана анын командасы германиялык адистер менен бирге кенге кирүүчү эски жолду текшерип, кылдат талдоо жүргүзүшөт. Жер астынан кен казуучу бул жер 10 жылдан ашык туруп калгандыктан коопсуздук жагын сөзсүз иликтеп чыгуу керек. Ну что, пошли!
жер астындагы өтмөк жантайын кабалда 1,5 чакырымдан ашык созулат. Дубалдарын бекемдеп, коммуникация жана желдетүү системасын киргизген соң, негизги жер астынан жол салуу иши башталат. Мурдагы чимелер сакталып калган. Эмне кылышты билебиз. Ошондуктан калыбына келтирүү иштери эртерээк башталат. Андан ары долбоор кетет. Ошол эле учурда бир эле убакытта жер астынан казуучу жаңы жерди долбоорлоо иши жасалат. Муну батыштын бир мыкты компаниясы ишке ашырганы турат. Калыбына келтирүү иштерин биз бүтүргүчө, алар долбоорду даярдап коюшат дагы ишти баштай беребиз. Германиядан келген адистер жер астында кен казуу жайын 4 сааттан ашык кыдырып чыгып, бул ишке батыл киришүүгө даяр экенин билдиришти. Интересное задание. Бул иш бизге да кызык болуп жатат. Кызык жумуш. Той ишинде баарын кылса болот. Бардыгы коопсуз болуш үчүн албетте убакыт жана эрк керек. Эң башкысы ушул. Кенди жер астынан иштетүүнүн эң башкы артыкчылыгы курамында алтыны көп кенди хирургиялык тактык менен таап, дал ошол жерди казып алууга мүмкүндүк берет. Буюрса адистер ишти жаз айы менен баштаганы турушат. Ички иштер министрлиги коомдук коопсуздуктун абалына мониторинг жүргүзүү үчүн былтыртан бери республика боюнча 136 видеокамера орноткон. Өткөн жылдын октябрь айынан бери видео көзөмөлдүн жардамы менен 2000ге чукул кылмыш жана укук бузуулар аныкталды. Ошондой эле 1000ден ашык сүрөт жана видео тасмалар тиешелүү кызматтарга өткөрүлүп берилген. Коомдук коопсуздукту көзөмөлдөөнү күчөтүү максатында республика боюнча видеокамераларды көбөйтүү пландалып жатат. Видео камераларын жардамы менен 1995 кылмыштын жана укук бузууларды алдын алууга жардам берди. Анын ичинен 1015 кылмыштардын жана укук бузуулардын ар кандай фактылары тиешелүү кызматтарга жөнөтүлдү. Бара-бара бул камералар көбөйтүлүп, республиканын бардык аймактарында орнотулуп максатталганда, азыркы учурда бул 136 камера калктардын жыш жайгашкан жана аймактардын борбор облустук жана райондук борборлорунда орнотулган. Бүгүн жогорку окуу жайлар аралык студенттик менеджмент боюнча 2-чи республикалык олимпиада жыйынтыкталды. Аны Насирдин Исанов атындагы Кыргыз мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектура университети уюштуруп, өлкөдөгү 14 жогорку окуу жайы катышууда. Олимпиадага экономика багытындагы 2-4 курстардын студенттери чакырылган. Сынак 4 тур менен өттү. Жыйынтыгында 1-чи орунду Искак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университети, 2-чи орунду Арабаев жана Жусуп Баласагын атындагы 2 мамлекеттик университет. Ал эми 3-чү орунду Ош мамлекеттик университети менен Кыргыз Түрк Манас университетинин студенттери ээледи. Иш-чаранын башкы максаты бүтүрүүчүлөрдү менеджменттин негизги принциптерин өздөштүрүүгө багыттоо болуп саналат. Олимпиаданын негизги максаты бул өзүнүн мисалы үчүн бүтүрүүчү ар бир жогорку окуу жайды университетти бүткөндө ошол жетекчи болсом деп ойлойт да. Ошо жетекчиликке кантип жетишсе болот? Эгерде менеджменттин принциптерин биле турган болсо, эмне үчүн бүтүп, эмне үчүн иштегенин түшүнө турган болсо, анда ал жакшы жетекчи болот да. Мен мисалы үчүн айтып кетет элем, бүгүнкү күндө биздин бүтүрүүчүлөрдөн 3-ү премьер министр болду. Бүгүнкү күндөгү кабинет министрлик кабинетинин төрагасы дагы Акылбек Үсөнбек Өржапаров биздин бүтүрүүчү. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.